Акыркы 10 күндүккө болгон осуяттар. Урматтуу мусулман бир тууганым, күнүгө акыркы 10 күндүк кечесинде аракет кыл 100 сом, 200 сом, 1000 сом садака кылууга, жетим жесирге, муктаждарга. Эгер сен садака кылган түн Кадыр түн болуп калса, сен 1000 ай садака кылгандардын катарына жазыласың. Ар акыркы күн 10 күндүктө келип, атаңдын колун өп, апаңдын колун өп, «Алтыным апам, атакем, мага алкыш батаңды бер, менден ыраазы бол» деп, ошолордун алкыш батасын алып, ыраазы кылгын. Эгер ата энең калбыга бир ошол сен Кадыр түнгө дал келип калса, 84 жыл атаңдын батасын алган, алкышын алган адам болосуң. Ар акыркы 10 күндүктүн кечелеринде түнү туруп, эки рекет, төрт рекет ооз жабардан мурда тахажжуд окугун. Ошол түнү Кадыр түн болуп калса, 1000 айдан көбүрөөк тахажжуд.